Марал радиосунда Укма китеп. Насбек Асанбаев. Бейишке кирбей күтөм. Таяне? Оо, балам. Телефонуңуз качан оңолот? Менин телефонум оң эле, балам. А балким өчүп калгандыр. Жок. Күнүгө эле токко сайып атам. Кечээ өчкөнбүз беле, таяне? Жок. Бул телефон бир толсо 3-4 күнгө жетет. Эмне болду, балам? Эмне сурадың? Түшүмө атам кирди. Эмне чалбай калдыңыз дедим. Анан эмне дейт? Таянеңдин телефону өчүп калыптыр. Ошого чала албай атам деп айтты. Аа, сени сагынып аткан гоанда. Эмне? Атам да мени сагынабы, таяне? Сагынат да, балам. Албетте сагынат. А сагынса эмнеге чалбайт анда? Эми балким чала албай аткандыр. Телефону бузулгандыр. Таяне, телефонуңузду токко сайып коеюнбу? Ооба, ошентчи. Эртең менен уктап калбайлы. Эмне телефон жок болсо уктап калабызбы? Ооба да. Бизди күнүгө ушул ойготуп атпайбы? Атамды да телефон ойготобу? Ошентсе керек, балам. Азыр элдин баары эле телефон карап калбадыбы? Анда атамдын телефону иштеп аткан турбайбы, э? Иштебей анан. Атаң камдуу эмеспи? Иштеп аткандыр. Атамдын да телефону иштесе, сиздин да телефонуңуз иштесе, анда эмнеге чалбайт? Ким билет? А балким акчасы жоктур. Таяне, мен сабакка барбай эле коеюнчу. Эмнеге, балам? Агай бүгүн классты сырдаганга 100 сомдон алып келбесеңер, анда келбей эле койгула деген. Өйгөчө 100 сом бербедим беле. Таяне, аны Россияга салып ийдим. Кимден салып ийдиң? Максатында атасы Россияга кетип атыптыр. Атама берип коюңуз деп берип ийдим. Атаң эмне кылмак эле аны? Эга түгүн. Бизге чалсын да, таяне. Ал мени сагынып чала албай жүрөт го. Аа, кокуй. Кайдан да айттым эле. Эмне? Таяне, чалбайбы? Сагынбайбы бизди? Билбейм, балам, билбейм. Дегимди де чыта билбей калдым. Таяне, таяне, телефон. Атам чалып атат. Кана, кана. Бер алып келчи. Мына, таяне, мына. Бол батыра калыңызчы. Бол. Алло, алло, Жаку. А, Батмаш, сенсиң бе? Бул неберем атам чалып жатат дегенден. Жакшы, күчүгүм. Жакшы жатабыз. Өзүңөр жакшысыңарбы? А, коноктосом дейсиңби? А, кудаларыңбы? И, анан. Көп киши келет бекен. Ооба, туура кылыпсың. Бар, бар, бар. 15 бар. Онду дейсиңби? А, макул, макул, макул. Азыр берип ийем. Атам эмес бекен? Жок, балам. Бул Батмаш, тура. Сыр табак сурап жатыптыр. Тур, барып берип келелчи. Барбайм. Уюм не болду? Тур, барып берип кел. Эго түгүн. Сен ыйлап жатасыңбы? Сиз эмнеге көпкө сүйлөшөсүз? Бул телефонго атам чалат дебейсизби? Телефонду бошот. Белектин атасы чалат дебейсизби? Ал сагынып чала албай жүрөт. Көчө Белек ага акча салып ийген. Болду, буга чалбагыла дебейсизби? Белек, сен эмне эле атам эле атам дейсиң? Апаңды унутуп калдыңбы? Жок. Анда эмнеге аны айтпайсың? Мен аны жаман көрөм. Эмнеге? Апам күнүгө эле акча жок. Бул жумушуңан чыгып, башка жака иштебейсиңби? Россияга деле барсаң боло, дей берип атамды кетирип ийген. Апам антпегенде биз баарыбыз чогуу жашай бермекпиз. Аа, балам. Анан жашаш керек да. Акча деген жетпей атпайбы? Жетет болчу. Акчанын кереги жок болчу мага. Атам эле керек болчу. Мейли, акчасы жок болсо деле мейли. Андан бал муздак да сурабайт болчумун. Батинка, машина, конфет да сурабайт болчумун. Атам эле келсе болмок. Бекинтай,
kana telefon. Мен де тайыны. Эй, отом, аны эмне алып алдың? Сиз намазда отурганда атам чалып калабы дегем. Оо, каралдым десе. Келеми? Панарын жагып эшке чыгып келейин. Белек, Бекинтай, келе го, каралдым. Моодарын ичип алчыса дагы. Тайыны, мен болду апама таарынбайм. Ал да каралдым ай. Куса болуп ооруйт десе ушутура. Апаң кара жерге кирсин чошо. Çışkanday balanı bir oylop koyuşpaydı. Düşümün siz aytkan Muhammed Paygamber girdi. Tayine, al apana tarımba, apa degen bağırınan ıyık dedi. Aa, karaldım. Düşüngün sadaka olayın senin. Düşüngün sadaka geteyin. Tayine, men dar içpeyle oyuncu. Uyum nege olam? İçpesen oğurup kalasın da. Meyli oğruyu vereyinç. Koyant be. Oğru tilegen bol çöyle. Аны билем тайыны, бирок эгер мен ооруп өлүп калсам, атам менен апам кайра келишет да. Ок кокуй, антип айтпа, жаман болот. Бекинтай, Белек, карач, биз келдик. Пайгамбарым, сиз би? Сиз келдиңиз би? Атасы келбегендерге келем дебедиңиз беле? Мен сизди аябай күттүм. Атам да келбей койду, апам да келбей койду. Анан сиз да кечиктиңиз. Түшүмө да кирбей калдыңыз. Мен баарыңды сагындым. Мени бул жерге калтырбагылачы. Бекинтай, сен эмне деп жатасың? Бул биз, апаң менен атаң. Сен кат ооруп жаткан турбайсыңбы? Бекинтай, эмне деп атасың? Көзүңдү аччы. Пайгамбарым, сиз аларга ачууланбаңызчы. Балким алар менден жакшы бала таап алышкандыр. Балким мен жаман бала болгондурмун. Бирок мен аларды баары бир күтөм. Бейишке кир десе да кирбей, оозунда туруп күтөм. Акыры келишер мага. Акыры ошол жерге келишер. Бекинтай, Белек. Китеп өзүнүн баа жеткис жүгүн жүктөп алып, кылдаттык менен мезгилдин толкунун жиреп, укумдан тукумга карай багыт алган ойдун кемеси. Марал радиосунда Укма китеп.